Мен намаз окуп баштап, ортодо аябай көп убакытта калтырып койдум. Жумушуман бошобой калып жатам. Жок дегенде багымдат намазын окуй албай жатам. Күнүгө кечинде ниет кылып уктап, бирок тура албай жатам. Кандай кылсам болот? Шайтан минип алган да. Баардыгы эле намазга кантип? Бул багымдат намаз. 24 сааттын ичинде адам уктайт деле, турат деле. Кээ бирлер эч убакыт таппай атам, андай мындай андай шылтак таксырлар. Көп адамдарды көрдүк, мына окуйм деп атып, өлүп калып, табытка келип, жаназасы болуп, көмүлүп калгандарын көбүн көрдүк. Биз дагы ошолордун катарында болуп калбайлы. Намаз сизге пайда гана. Сиз өзүңүз ушундай ишенип коюңузчу: ата энеңизден дагы, аял бала чакаңыздан, досторуңуздан дагы, кийинген кийимиңизден дагы, баарынан сизге эң пайдалуу бул намаз. Таштабаң намазды. Мейли, бир каза болуп калды, ылдый болуп калды, кайра туруңуз, кайра окуңуз.